Энергетиктер материалдык техникалык базасын өздүк каражаттын эсебинен жаңылоону улантууда. Кыргызстан улуттук электр тармагы ишканасына 30 жаңы атайын техниканын ачкычы тапшырылды. Алардын арасында самосвал, автокрандар, кран манипуляторлор бар. Айта кетсек, эми бул техникалар аймактардагы электр тармактар ишканаларына бөлүштүрүлүп берилет. Буларды алууга жалпысынан 180 миллион сомдон ашык каражат жумшалган. Ачкычтарды тапшыруу салтанатына катышкан Министрлер кабинети төрагасы Акылбек Жапаров акыркы мезгилде энергетика тармагына өзгөчө көңүл бөлүнүп жатканын белгиледи. Урматтуу Садыр Нуркожоевичтин, жалпы Министрлер кабинетинин атынан жаңы техникалуу болушуңуздар менен куттуктап коеюн сиздерди. Мына бүгүн сиздерге 30 спецтехника ачкычтарын тапшырганы турабыз. Аймактарга 10 кран манипулятор, жети экскаватор, жети автовышка, үч автокран, анан үч самосвалга бүгүн сиздерге берейин деп атабыз. Жалпысынан 180 миллион сом каражат сарпталып жатат. Быйыл бюджеттен дагы 271 миллион сом каралып, дагы 65 даана спецтехника алган турасыздар.